Саламатсыздарбы, урматтуу Сокол Медиа YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Сиздерди бүгүнкү күнгө алынган жаңылыктар менен тааныштырабыз. Биздин каналга катталып, лайк басып, пикир калтырганды унутпаңыздар. Кыргызстан менен Өзбекстан биргелешип машина чыгаруучу завод курушат. Алган завод Чүй облусундагы Ак Суу айылында жайгашып, эки мамлекет биргеликте 19 түрдөгү автоунааларды чыгарышат. Долбоорду Кыргыз Республикасынын экономика министрлиги жогорку кеңеште комитеттин кароосуна алып чыкты. Долбоорго 3 компания, кыргыз тараптан Нур, ачык акционердик коомдук жана ДТ техника жоопкерчилиги чектелген коому, өзбек тараптан Узавтосанаат мамлекеттик ишканасы катышат. Биринчи этапта микроавтобустарды, пикаптарды, седандарды жана башкаларды кошкондо 10 000 автоунаа чыгаруу жана 500 жумушчу орун пландаштырылууда. Экинчи этапта 20 000 автоунаа, 1000 жумушчу орunu. Ал эми үчүнчү этапта 30 000 автоунаа, 2000 жумушчу орун түзүү каралууда. Долбоор боюнча келишимге Шавкат Мирзиёевдин Кыргызстанга 26 январда күтүлүп жаткан иш сапарынын алкагында кол коюу пландалып жатат. Кумтөр Голд компания жабык акционердик коомунун мурдагы аткаруучу директору Канат Курманов кармалды. Ал 14 январда Манас аэропортунда чек арада өтүп жатканда колго түшкөн, деп билдирет башкы прокуратура. Курманов башкы прокуратуранын төргө башкармалыгына жеткирилген. Андан соң соттун чечими менен СИЗО-1 абагына киргизилген. Буга чейин Кумтөр Голд компаниясынын мурдагы тышкы башкаруучусу Теңиз Бөлтүрүк, компаниянын кызматкери Айшагүл Франтбек кызы жана каржы директору Респект Токтогулов кармалган болчу. Бишкек шаарындагы Батыш автобекетинде ири өрт чыкты. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, өрттү өчүрүүгө Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жалпы 4 көчүрмөн эсеп, штаб жана ички иштер министрлигинин 1 экипаж, тез жардам кызматынан 1 бригада, республикалык электр тармактан ишканасынан 1 бригада, экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынан 1 кызматкер тартылды. Тилсиз жоо саат 5:56да чектөөгө алынып, саат 8:54 толугу менен өчүрүлдү. Бактыга жараша жабыркагандар жок. Учурда өрттүн келип чыгуу себептери жана материалдык чыгымдары такталууда. Бишкекте Батирден 58 жаштагы жарандын сөөгү табылды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, куткаруучулар Сейинчи Кичи районунда жайгашкан үйдүн 117 батиринин бекитилип калган эшигин ачышканда, батирдин ичинен 1965 жылы туулган эркек кишинин жансыз денеси табылган. Куткаруучулар сөөктү милиция кызматкерине өткөрүп беришкен. Ал Эмидин районунда сууга түшүп кеткен 10 жаштагы бала изделүүдө. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министринен билдиришти. Маалыматка ылайык, Ал Эмидин районунун Дордой 2 коңшунун аймагынан агып өткөн Кичи Чүй каналында 2013 жылы туулган жаш бала сууга түшүп кеткендиги тууралуу маалымат түшкөн. Жерине 5 куткаруучу, туугандарын жана жергиликтүү тургундардан 20 адам тартылган. Бирок натыйжа болбогондуктан издөө иш-чаралары убактылуу токтотулду. 19 январ күнү улантылат. Майлуу суу шаарында 340га жакын абонентке жылуулук берилди. Бул тууралуу энергетика министри Талайбек Ибраев жогорку кеңештин жыйынында билдирди. Майлуу сууда жылуулукка белгиленген суу душка жана ашканада дагы колдонот экен. Мурун шаарда кошумча жылуу суу берилип турса, аны жаап салыптыр. Бир гана муздак сууну колдонуп келгендиктен ал тоңуп калып, жылуулук үзгүлтүүгө учурады. Азыр арыктагы суу менен от казан толтурулууда. Бүгүнкү күндө иште элек бир гана от казан калды. Ал эми 1730 абоненттин баарына электр энергия берилип баштады, дейт ал. Ибраев бүгүн от казандар толугу менен ишке кирерин ишендирди. Эске салсак, Майлуу суу шаарынын аймагында катуу сууктун кесепетинен 12 январ күнү шаардык калктын таза суу менен камсыз кылуу үзгүлтүүгө учураган. Шаарга берилүүчү суунун көлөмү азайгандык Майлуу суу шаарынын жылуулук менен камсыздаган номер 1, номер 3, номер 4 от казанын жылуулук берүү системаларына суу толук келбей жылуулук берүү үзгүлтүүгө учураган. Буга чейин номер 1 менен номер 4 от казан жылуулук бере баштаган. Ал эми 13 январ күнү Майлуу суу шаарынын аймагында 3 ордук даражасындагы өзгөчө кырдаалдар режиминен жарыяланган. Өлкөдө мал менен электр энергиясын өчүрүү качанга чейин уланат? Мындай суроону депутат Дастан Бекешев бүгүн 19 январда жогорку кеңештин жыйынында энергетика министри Талайбек Ибраевка берди. Министр газ маселесин чечмейин өчүрүлө берерин билдирди. Депутат Бекешев министрдин жообуна канааттанган жок. Бул жакта газдын кандай тиешеси бар? Мен так суроо бердим. Жарыкты өчүрүү качан токтойт, деди ал. Министр электр энергиясынын кубаттуулугунун көбөйүшү, газ түтүктөрүндө басымдын түшүшүнө сөзсүз түрдө тиешеси бар деп жооп берди. Ал эми Газпромдун жетекчисинин орун басары Арзымат Алдыяров газдын басымы төмөндөгөнүн билдирди. Министр Талайбек Ибраев газдын басымы төмөндөгөнүн эл айтып жатат, деди. Дастан Бекешев улам жарыктын өчө берүүсүнөн элдин кан басымы түшүп жатканын билдирди. Министр Ибраев сууктун күчү кайтмайын электр энергиясы өчүрүлө бере тургандыгын айтты. Өчүрүү графиги учурда түзүлдү. Маалыматты бардык сайттардан
администрациялардан жана айылдык кеңештерден алса болот, деди министр. Нарында эки жаран террористтик жана диний экстремисттик уюмдан баш тартты. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматынан билдирет. Маалыматка ылайык, Сирияда эл аралык террористтик уюмдардын катарында диверсиялык жана террористтик даярдыктан өткөн кыргыз жарандары 1985-жылы туулган Нарын областындагы Нарын шаарынын тургуну жана 1988-жылы туулган Нарын областындагы Онарча айылынын тургуну радикалдуу көз караштардан эле эл алдында баш тартты. Тиешелүү иш-чаралардын натыйжасында бул адамдар тандап алган диний багыттан туура эместигин моюнга алып, кыргыз жарандардын эл аралык террористтик уюмдун, диний экстремисттик уюмдун мүчөлөрүнүн мыйзамсыз кайрылууларына алданбоого чакырышты. Учурда УКМКнын эл аралык террористтик уюмдун, диний экстремисттик уюмдун ишмердүүлүгүн аныктоого жана бөгөт коюу боюнча иштери уланууда. Бул жана башка жаңылыктарды Сокол медиа сайтынан окуй аласыздар. Сиздер менен мен Аделина Бакытова.